Пандемиянын толкуну кайтып, аба жолдорунун каттамы өз нугуна түшкөн. Өлкөдөгү соңку саясий кырдаалдан кийин Орусияга кетчү мигранттардын саны көбөйгөн. Ага жараша авиабилеттердин баасы 50 000 сомго чейин көтөрүлдү. Интернет дүкөндөрүндө ушул тапта Москва шаарына учуунун орточо баасы 38 000 сомдун айланасында. Каладагы авиакассаларда билеттин наркы 40 000 сом өлчөмүндө сакталууда. Эгер тез арада учууга билет алсаң, жүгү жок 49 000 сомду чапчыйт. Кассадагы сатуучулар ар бир кайрылган кардар нарктын кымбаттыгына нааразы болуп жатканын айтышты. Нарктын көтөрүлүшүнүн негизги себеби жүргүнчүлөрдүн көбөйүшү жана аба жолдорундагы компаниялардын кыскартылышы. Өтө эртең дегенге өтө кымбат болуп кетип атат. Мисалы, бирок ага эч ким деле албайт негизи, просто сыналар коюлуп эле 49 400 сом ушундай. Бул без багаж, ошо мурун 10 000, 12 000ге учуп жүргөн элдерге бул 50 000 же 30 000 деген сумма өтө башкача болду да. Күтүлбөгөн жерден арзан болсо бизге деле жакшы, биз деле оңой сатабыз, бизге деле проблемасы жок. Шаардагы санэпид борборундагы кезек күткөндөрдүн баары ПЦР анализин тапшырууга келгендер. Чет өлкөгө чыгуудагы милдеттүү талаптардын бири ковидтин жоктугунун тастыктамасы. Өлкөдөгү 6 лаборатория эл аралык аккредитациядан өткөн. Анын экөөсү Бишкек жана Ош шаарындагы мамлекеттик вирусология борбору. Каладагы вирусологиялык лабораторияга дагы тест жүргүзүүгө республикалык штаб уруксат берип 1574 сом бааны бекиткен. Жеке менчик лабораторияга салыштырмалуу нарк арзан болгон үчүн кайрылгандардын саны Мисалы, bir күндө 100дөн 200ге чейин адам келип атат азыркы учурда. Андан мурда азыраак да болуп калат. Эгерде бул учуп аткан рейстерге зависит этет. Жерде кээ бир адамдар же болсо организациялар ошентип печатын окшоштуртуп, результатын алып алып, компьютерден чыгарып туруп, анан барып аэропорттон туура эмес болуп калаткандар болуп атат. Ал деген биздин организациядан эмес, булар деген сырттан баягы өздөрү жасап көргөзө коеюн деп аракет кылып мындайча айтканда жасалма документ жасагандардын эсебинен болуп атат дегендей. Муну айтып коюш керек. Биздин бул нерсени аэропорттордун бардыгына жеткиргенбиз. Тастыкталган анализ 74 саат гана жарактуу. Мигранттар жыйынтык алуу үчүн bir күн күтүүсү зарыл. Тейлөө сапатына жана тест тапшыруу кыйынчылык туудуруп жатканына нааразычылыктар көп. Биз Россияга кетейин деп атпамыз. Срочный билет алыш керек, ошого bir күн созулуп атат биякта. Бланканы толтуруш үчүн, бул ковидтен өтүш үчүн 1574 сом акча талап кылышып атат бияктан. Ошого биз алыстан келип, биякта канча деген адамдар турат. Ошого очур күтүп турабыз. Орусияга учуу үчүн негиздеме баракчасын алуу зарылдыгын издеген мигранттар көбөйдү. Негиздемени кайсыл мекеме бериши дагы белгисиз. Санкт-Петербург шаарына учкан Ош шаарынын жашоочусу 10 000 сомго авиакассадан баракчаны жасаткан. Бирок чет өлкөгө бул кагаз жараксыз экендигин билдирген. Ош эл аралык аэропортунда баракчаны кайсыл жерден алууну издегендер четтен чыгат. Кара Суу районунун жашоочусу Камила Абдимиталипова келини менен небересин Орусияга жиберүү үчүн негиздеме документин ала жүрөт. Жалалабадтын авиакассаларында 5 000ге даяр болсо, Ош шаарында 10 000 сомго бүтүшүн билген. Билеттин баасы кымбат болуп турганда кошумча документ талабын коюу түйшөлтүп жатканын айтты. Себеби билет кымбат, основание деген 10 000 экен. Тем более эгер экөөнө тең алыш керек болсо 20 000ге барып атса, бул деген биздин чөнтөгүбүзгө бизде 1 сом айлык жок болсо өтө оор келип атат да. Ошонун эмненин негизинде бул основание керек болуп атат. Россияга керек эмес экен, Россияга көргөзбөйсүңөр деп атат. Кыргызстан үчүн эле основание керек экен, мунун эмне кереги бар? Биз түшүнбөй атабыз. Оштун кассалары өзү эле биз кылабыз деп атат. Биз через бирөө аркылуу кылабыз деп атат. Билбейм ал основание ким үчүн керек болуп атат. Канча сом цена? 10 000 деп атат. Жалалабадтагылар? Жалалабадта 5 000 дептир. Кассанын өзү жасайт. Кассанын өзү жасайт экен. Бул жерде коррупция экени билинип эле калды дейм. Жарандык авиация кызматы билет баасынын кымбат болуп жатканы Орусия пандемиядан улам авиакомпаниялардын учуусун чектегени менен түшүндүрдү. Учурда бир гана жергиликтүү 8 учагы бар авиатрафик компаниясы жүргүнчүлөрдү тейлип, алдыдагы 10 күндүн ичинде каттамдар көбөйүшүн белгиледи. Кыргыз тараптан эч бир өлкөгө чектөө жок экенин айтып, нааразычылык туудуруп жаткан негиздеме баракчасы боюнча дагы түшүндүрмө берди. Биз суранып атабыз.
утур расмий каттарды жазып, Россия тараптан учуу каттандарды кеңейтип бергиле, уруксат бергиле деп азыр Оштондагы учууга уруксат сурадык. Эми онунан кийин жаңы жылдык майрамдар аяктагандан кийин карайбыз дейт. Биздин жергиликтүү бир гана дагы бир айтып кетем. Жүргүнчүлөр ташыган бир гана учактары жарактуу бир гана авиатрафик бар. Ал ошо орус тараптан да, кегелдин баары орус тараптардан бизден эч кандай мындай чектөөлөр жок, кысымдар жок. Биз жактан эч кандай мындай биз баарын түшүнүп атабыз. Мигранттар билеттин баасын төмөндөтүп, аба каттамдарын туруктуу уюштурууну талап кылууда. Абдумалик Базарбаев, Самат Сейдемат уулу, Ош ТВ. Маскасы жоқтар тағыныңыздар, без маска кіргенге болбойт. Мына мен тартатасыңар. Кім бұл? Разрешение бар ма сіздерге? Бар, біз разрешение алып келгенбіз. Маскаңызды жақына тағыныңыздар, ече алыс тұрыңыздар. Бүтін тапла болып кіргенге болбойт. Тапшырасыңар? Башқа болса бияқа тұрғылар. Очередьпенен кіргілер. Все. Алыс тұрыңыздар. Да, это будет быстро. Просто нечто. Россияға кеткен адам жерден Түркияға тапсырған. Ноқат. Ерден кеткен ушын айтты. Ноқаттан келдім. Ошоға қарап билет аламын. Азыр мына бланка толтырулар. 1574 тағы бір күнден кейін шығады. Ертең ора болып план келемін деп біз уже. Мен ушул аэропортко ошо основания деген эмне үчүн керек? Келини менен неберем учуш керек болчу. Ошо небереме дагы алыш керекпи? Албаш керекпи? Апасына алынгандан кийин кызына керек эмеспи? Ошону билген атайын келдим. Себеби билет кымбат. Основания деген 10 000 экен. Тем более эгер экөөнө тең алыш керек болсо 20 000ге барып атса, бул деген биздин чөнтөгүбүзгө бизде бир сом айлык жок болсо өтө оор келип атат да. Ошонун эмненин негизинде бул основания керек болуп атат. Россияга керек эмес экен, Россияга көргөзбөйсүңөр деп атат. Кыргызстан үчүн эле основания керек экен, мунун эмне кереги бар? Биз түшүнбөй атабыз. Эми муну ушу чоңдор биз эл үчүн ушуну карап койсо болот да. Основания деген бир 1000 сомдогон буюм эмес экен. Анализ мейли 1,5 000 болуп атат, анализ мейли. Ол ден соолук үчүн керек дейли. 10 000ге основания алып Россияга иштетилбесе, онун эмне кереги бар? Ушуну билип беришсин чоңдор. Эл үчүн. Билеттин кымбат Билет өтө кымбат болуп атат. Билет мына өткөндө 50 000ден болуп аттыл, ала албайт дейли. Азыр эми 30 канча миң деп атат. Мейли 30 канча миң болсо дагы алынсын десек, эми бул основания деген өзү 10 000 деп атат да. Эгер неберем үчүн дагы алыш керек болсо 20 000га алышма туура келип атат. 20 000 деген азыр чакан акчабы? Оштон Москвага айта турган болсок, 12-сине чейин сыналары кичине көтөрүлдү. Ага чейин төмөн эле болчу. Без багаж билеттер 35 800 болуп атат, багажы менен 38 600га чейин болот. Бишкектен ала турган болсок, Бишкектен Ошко караганда где-то 7 000, анан 5 000ге чейин арзан болот. Питерге ушул эле баалардын тегерегинде, Стамбулга болсо минимальный 12 700дөн башталып, бул Pegasus болот. Калган Туркиште ала турган болсок, минимальный 13 000, максимальный 30 000ден өтүп кетет. Анан акыркы ошол бир жумада же 2 жуманы алсак, эң Москванын кайсы шаарына болсо эң кымбат билет канчага чейин чыкты? Жарандык авиация коюп сизде кетишти. Эми
Бул эң кымбаты негизи Москва болуп атат. Өтө эртең дегенге өтө кымбат болуп кетип атат. Мисалы, бирок ага эч ким деле албайт негизи, просто сыналар коюлуп эле 49.400 сом ушундай. Бул без багаж, ошо эми негизи сатылбайт деле. Ушундай сыналар чыгып калат кээде.